Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мистер Кеж каналынын катталуучулары. 5 ноябрь 2022 жыл, Жалал Абад областы, Сузак районундагы мал базарга келип калдык. Бүгүн мал базардагы жылкылардын баалары кандай болуп жатат, сиздер менен чогуу көп бөлүшүп көрөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталып, лайк басып, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Азыркы убакта мал базарды жылкыларды көбү көрүп жатат, бирок жөнөкөй сатыла турган жылкыларды дээрлик 40 пайызы көрүп жатат десек да болот. Сиздер биздин ар бир чыккан видеолорго лайк басып, комментарий жазып, бизге колдоо көрсөтсөңүздөр, буюрса, сиздерге Жалал Абадтагы мал базарлардан ар дайым көрсөтүп турганга аракет кылабыз. Андыктан биздин ар бир чыккан видеолорго лайк, комментарий жазып туруңуздар. Бизге ошол жактан колдоо көрсөтөсүздөр деген ойдобуз. Жөнөкөй сатылган жылкыларды сиздер канчалык лайк бассаңыздар, балким, башка издеп жүргөндөр үчүн көргөнгө мүмкүнчүлүк көбүрөөк болот. Ошондуктан сиздер лайк басып туруңуздар, унутпаңыздар. Анда эмесе биз базардын ичине кирели. Бүгүнкү жылкылардын баалары кандай болуп жатат? Аба ырайын көрүп турасыздар, аба ырайы жамгыр жаап турат. Эми базар кандай болот, алдыда чогуу көрөбүз. Эртең менен мына ушул тайды алып чыгыптыр, 1 жашар боло элек, 6-7 айлык кулун экен. Ушул канча болду экен, сурап көрөйүнчү. Канча болду? 25 000 дейт. Эркекпи, ургачыбы? Эркек тай экен. 25 000 болуптур. Эртең менен алып чыгыптыр. Мына, 59 000 болду деп, мына 1 жашар болуп калган тайды алып чыгыптыр. 1 жашар же болбосо 1 жаш 2 айлык, мына ушундай калта тай десек дагы болот экен. Семиз экен жаныбар. 59 000. Мына жерде баалар болуп атат го дейм. Ушул жерди көрөйүнчү, кайсыл ат баа болуп атат. Чогулуп калышыптыр. Мына ушул тору ат баа болуп атат экен бул жерде. Жашы ушул, менимче, 2 же 3 асы болуп калган ат болуш керек. Азыр 135 миңге баа болуп атат, бербей жатат. Алуучу 135 000 баа кылды. Ушул жерде атты 200 деп атат экен. Баа болду, боло элекпи? Эми. 2 асы экен, 5 жашар ат. Азырынча баа боло элек экен. Негедир ушул атка кызыгуулар көп болуп атат да. 140 миңге баа болуп аткан атты ушул. Дагы деле бул соода болуп атат, бербей атат бирок. Айтылыш баасы 200 000 болгон экен. Мына тору атты 250 000 деп жатат. Ортодо кызытып жакшы болуп атат, баргандары жакшы экен атка. Азыр ушул жанында турган жигит сурап атат го. Мына ушул кунан экен. 120 000 деп айтылыш баасы болуп атат. Жаңы эле үйрөтүлүптүр. 1004 күндө үйрөнүптүр. Жаш жигит өзү үйрөткөн го. Кызыгып сурап көрүп атышат азыр эми. Канчага бересиң? 2 жашар кунан. Канчага бересиң? 120га берем дейт. Көргөн болсоң, келбейсиң. Эгер ушул көк тай кимге жаккан болсо, кунан номерди айтып кетебиз. Айтыңызчы. 70 менен. 770. 30. 30. 31. 31. 38. 38. Кайсы жердики? Жерге талдык. Жерге талдык. Жакшы аттардын балдарынан деп айтып жатат, уругу жакшы. Жагып калган болсо, чалып байланышып сүйлөшүңүздөр. Атасынын эмесинен көрсөтүп коебуз. Айгыры жакшы экен мына. Жакшы. 152 болду. 152 000 кылып койду азыр. Жакшы берип атат азыр. Көпкө соода болуп атып азыр мына. 155 000ге кетти ушул ат. Катуу баалар кылды. Дагы кызыккандар көп окшойт эми. 155 000ге сатылган ат азыр кайра 175 000ге сатылды. Биринчи саткан сата бергиле деп ыраазы болуп берди. Сатканга, алганга берекесин берсин дейбиз. Мына ушундай кызуу баалар болду. Азыр эми дагы кызыгып сурагандар болуп атат окшойт. Өтө көпкө соода болуп туруп калды эми. Башка аттардан дагы көрөлү. Сары ат келип калыптыр го, каяктык экен? Э, каяктык экен ат? Каяктын аты? Чолак теректе. Канчада атасыңар? 300 000 деп атат экен. Жашычы? Эки асы экен. Улактары кандай болду? Басып кетип калды, угулбай калды улактары кандай десем. 300 000 кеми бар деп турат экен. Малик өзү минди го. Ат чынында жакшы ат экен мына. Тор атты. 175 000ге алган атты салып берип атат. Ортону кызытып атышат. Үч асы ат экен мынаны. 180 000 деп атат. Үчпү төрт басы дейт мына атты. 140 000ге баа кылып атат экен азыр. Минип көрүп атат абасы. Ат жакшы экен. Ыкчам ыкчам жүргөн аттардан экен. Мына атты кырып алып эле баа кылып атышат го. Алганды сатып атты. Канча берип атасыңар? 90? 75 болду кабар. Ооба. Кеп кабан сат. 90 000 баа кылып атат экен. Кичине рейт коем. Кичинесиге мен 95 берип алың. 95 000 берип алып атат. Кана Абдырайым. Ал үчүн болбойт дейт. Үч асы ат экен бул. Каердики экен? Тайгаранын аты экен бул. Канча болду? 30 экен да байта. 129 000 алган экен бул. Сатат экен. Жакшы аттардан окшойт. Колдон колго өтүп, үчүнчү болуп алдым деп жатат. Азыр эми дагы кызыгып сурап атышат. Мына ушул бетте анча аттар токтобой жатат да. Аркы бетке өтүп сурайт окшойт аттарды. Көбүнчө эле ошол жакта туруп калышат. Араб менен дончак аргындаштырылган. Мына ушул аты 170 000 деп атат экен. Нарак бастырып койбойсузбу? Жаш экен да. Жаңасы дедиңизби? Жаңасы. Мына жерде агалар айтып атат, 110 миңге берсе алып коер деп атат. Келе бербейчи бияка. Тизип кетишти го, э. 125 000 алдым деп мына сары атты байлап жатат го. 122 000 болуптур. Тору ат сатылыптыр. 85 000 болуптур ушул. Жаңасы же экасы болуш керек. Ортодо жаңасы деп жүргөн чоң аттардын бири мына ушул ат болуп атат. Канча деп атасыз муну? 400 000 деп атат экен. Кичине бастырып койбойсузбу? Жаңасы экен. Породасы эмне экен бунун? Канча? Канча экен бул? Бою да бийик экен, базарда алдыңкы аттардан болуп атат. Багылдыбы, сураштыбы? Атат акылы. Канчага бербедиңиз? Канчага бербедиңиз, сураштыбы? 280 миңге бербептир. Номерди айтып коюңуз. 774 770 41 47 45. Мына ушул номерге чалып байланышсаңыздар болот экен. Канча издегендер болсо. Ортодо жакшы кызытып атат бул дагы. Бою 1.60тан өйдө болуш керек, 1.65ке барып калат да. Мына сузактын аты дагы баа болуп атат мына ат. 110 миңге баа кылып атышат окшойт ушуну. 200 000 деп мына ушул атты баа кылып атышты эле, айтылыш баасы болуп атат эле, азыр 145 миңге сатылыптыр. Жаш эле ат окшойт ушул, жаңасы же экасы болуп калган. Жанындагысын билбедим, бирок мына ушул көк атты 145 000 болду. 250 000 деп тор атты ортодо минип жүрдү эле, азыр 182 миңге сатылыптыр мына. Алганга, сатканга берекесин берсин деп айтабыз. Жакшы аттардын бири экен бул дагы. Көзү жеткендер алып атат. Үч асы ат сатылыптыр ушул. 120 болду дедиңби? 120 миңге кетти мына. Улактары кандай экен? Жакшы экен дейт улагы. 88 миңге баа кылып атышат мына ушул жерде атты. 90га дагы бербейм дейт го мына жерде атты. 88 миңге сурап атат, бербей атат. Айланып отуруп эми иштин аттары дегендерге жетип калдык. Мунун жашы кандай экен? Канчада атасыз? Кунанды 90 000 деп атат экен. Бул жанында ала атты сурап көрөлүчү. Муну канчада атасыз? 130. Жашы кандай экен? Экасы. Ha, жаңасы. Жаңасы экен. 130 000 деп атат экен бул атты. Кайсыл жердики? Кийинки аттарды көрөлүчү. Муну канча дедиңиз? 80 000 деп атат экен. Бул деле ошо жаңасы окшойт, э? Бышты. 80 миңге. Баа кылдыбы, сураштыбы? Канчага бербедиңиз? 70тин үстү сурады, бербедиңиз. Жакшы экен. Э? Бул жерден канчада атасыңар кашканы? 90 000 деп атат экен. Жаңы эле баа болуп аткан ушул, э? Жок, бул эмес экен, башка экен. Мына ат сатылыптыр. Канча болду? 95, 95 000 болуптур. Чоң аттардан ушундай баалар болду. Эми жаш өспүрүмдөргө өтүп көрөлү. Бул жакта өспүрүмдөр дагы келген. Мындай кунан, калта тай, мындай тайлар дагы бар экен. Ушул жактан өтүп сурайлы. Мына ушул тайлар жакшы көрүнүп атат, ушулардан сурап көрөйүнчү. Полторашкалар го дейм ушулар. Ассалому алейкум. 1,5 жашар тайлар ушулар, э? Баалар кандай болуп атат экен? Ютубтабы? Э? Айтыңызчы. 65. 65тен. Айтылыш бааларына 65 миңден экен мына ушулар. 1,5 жашарлар. 75. Кунанды 75 000 деп атат экен мына. Ошо баркалар бар эже. Сураштыбы, багылдыбы? Канча бербедиңиз? Канча? 63. 63 миңге багылыптыр, бербептир. Миңге окшойт, а? 1-2 сааттан соң. Бул көктү алган окшойт муну. Алдыңызбы буну? Канча болду? 75 болгон. 75 000 болуптур. Кунан го дейм, э? Алыныптыр бул дагы. Баа болуп аткан жерден бирди көрөйлүчү. Кайсыны баа кылып атышат. Кармашып калышыптыр го. Бул жерде мына көктү баа кылып атышат экен мына. 80 миңге. 80 миңге баа кылып атат, бербей жатат. Ай-ай. Жакшы нерсе экен. 81 миңге баа кылып атат мына. Бербей жатат азыр. Кунан экен. Кийинки кунанды көрөбүз. Канчада атасыңар буну? 85 миңде атат экен. Кунан болуп калган. 70 миңге бербептир. Мына ушул 79 миң болуптур. Мышты болуп калган го дейм. Чыгарып атасың го? Жаш кулун тайлардан, жабагы тайлардан көрөлүчү. Мына кара жакшы көрүнөт го. Караны канча сатасыз? Ну. Э, 45. Эркек бургачыбы? Бургач. Бургач экен, 45 миң доллар. Бургач эмес, эркек. А, эркекпи? Өтө тең эркек. Өтө тең эркек. Өтө тең эркек. Буларды канча сатасыз жерделерди? 55 жердisi. Ну сен 50. 55 миң, 50 миң деп атат экен. Сурап атышабы? Ооба. Канчага бербедиңиз? Носун 41 миң болду, ну, экинчиси. Экинчисин 41 миң, э, жерде кашкан. Жок, жер эмес. А, мынау караны, кара кашкан. 41 миңге берип атыптыр. Кайсы жактыкы экен булар, э? А? Кайсы жактыкы? Базар коргондуку. Базар коргондон. Жакшы баа кылган экен, берип атыптыр. Зор кулун дейт го. 6-7 айлык кулундар ушулар. 1 жашар, 1,5 жашар айлар экен мыналар. Чекедеги бир аз чоңураак экен, 50 миң деп атат. Андан кийинкиси 45 миң деп турат экен. Мына ушундай баалар болуп атат экен. Айтылыш баалары. Мына ушул 50 миң, 45 миң деген тайларды баа кылыштыбы, сураштыбы? Канчага бербедиңиз, канчага баа кылышты? Азыр муну мен муну 80ге сурадым. Мына чоңдорун мына, э, экөөнү 40 миңден 80 миңге сураптыр, бербептир. Ушундай баалар болуп атат экен. 1 жашарлары ушулар, э? 1 жаштан өтүп калган. Кайерден келди булар? Нукендики. Нокенден келген экен. Алайдан келген кулун деп мына ушуну баа кылып атышат азыр. 20 500 берди мына. Беришет 100 сом. 100 сом талашып атат. Азыр ушул жерде барасың экен бул. 400 бериң деп суранып калды, ошону берип атам. 20 400 деп. Ой, 100 сомго кыйын эмес. 100 сом сурап атам мен сени, 100 сом. Тырышып отуруп, азыр 20 500гө берди. Эркек бекен, ургачыбы? Эркек. Эркек кулун экен мына. 5-6 айлык кулундар. Алыстан келген экен, Алайдан. Сиз канча атасыз буларды? 28ден атам. 28 000. Эркекпи баары? Эркек. Эркек кулундар. Каерден келди? Ушул жердики. Ушул жерден экен булар. 28 миңден айтылыш баалар. Эркек кулуна 28 000 болуптур. Тартып жоксуң мен ишин. Ургач тайды багылып атышат азыр мына. 1 жашарга болуп калган тай экен. 32 миңге багылып атат, бербей жатат. Эртең менен 30 миңге сураган экен. Азыр эми 2000 кошулду дагы. Кичинекей кулундар экен мына. Чегир деп койсо болот экен мына. 25 миңден деп атат эркек кулундарды. Ой. Энесинен бөлүп атат окшойт. Бири эркек, бири ургач экен. Энесинен жаңы эле бөлүнгөн. Ургачыны 30 миң деп атат. Мынусун 35 миң деп атат. Мына эми байталдардан көрөлүчү. Ошо эркекке ургачы экен. Алдыңарбы же сатылабы? Жок, сатылат, сатылат. Канчада атат? Жакшысыңбы? 60 атат. 60 миң деп атат экен. Кунан экен. Наркы сатылды окшойт. Ошону көрөлүчү. Канча болгонун. 53 миңге сатылыптыр мына. Бул деле кунан болуп калган болуш керек э? Тай экен. Тайдап атат э? Мингиби экен э? Мингич экен. 53,5 болду. 53,5 болуптур. 72 миң болду деп алып чыгып баратат го муну. Байтал экен. Күчтүү байтал. Жакын кылып айтайын деп мына кунан байталдарды айтып жатат 65 миң деп. Торуну. Кунан байтал дейт мына торуну. 75 миң деп атат. Канчада атасыз шуну? 65 миң дейт. Байтал. Кунан бышты болуп калган болуш керек бул деле. Мал билбеген адам деле. Көп биелерди канчадан да атасыз буларды? 85 75. 85 75. Канчадан тууду эми булар? Экиден тууган деле. Экиден тууган биелер экен э. Жакшы. Азыр бооз го дейм э? Үйүрдөн келген болсо. Мына көк чоң бээни канчада атасыз? 130 миң. Кайсы жактан келген экен бул? Жидеден келди. Чоң бээ экен. Канчанын тууган бул? Үчтү тууган бээ э? 7 жашар. 7 жашар болуп калыптыр. Багылыштыбы, сурадыбы? 100гө бербедиңиз э? Жидеден келген мына бээни 100 миңге берилбептир. Чоң бээлер экен. Буларды багылып атса Багылып атса. Канчага бербедиңиз? Мунусун 75ке, мунусун 70ке бербей койдум. 75. Мунусу 70 миңге баа болгон экен, бербей тура каласыз. Биелердин баалары мына ушундай экен. Кунан байталды 70 000 деп айтылыш баасы болуп атат экен. Канчага сурады, бербедиңиз? Эртең менен өзүбүз 68 000 берсек, бербей болду. Базар тура тура 66,5га алдык кайта. 66,5га алдыңыз. Өзүбүз 68ге сурасак, бербей болгон эртең менен. Базардын ушунусу менен кызган. Акалар алып койгула деди, эртең менен пул жок. Бир эле сурай ушундай десек, алгыла, ака, деди. Өтө сонун. Бирок этин көрдүң, ок буйрук. Эти жакшы экен. Мына ушундай кызуу болот да баасы базарда. Баа кылып атышат азыр ушуну. 70 000 деп айтылыш баасы болуп тур. 65 000ге сурап атат. Жакшы берип атат мына. Угамы десек, азыр билбейм деп жатат. Менимче, ушул жаңасы бышты байтал болуш керек. 3-4 жашарлык байталдар кошосуз дейт го дагы. Жаңасы дейт, мына ушуну 105 000 деп атат экен. 95 000ге сурап тур, бербептир. Жаңасы бээ. Кулунду бээни 100 000 деп атат. 90 000ге баа кылган экен, бербептир. Үчүнчү кулун экен, ургачы, жанындагы кара. Канча болду бул? Ага, канча болду? 84 000 болуптур. 25 000 болду деп алышыптыр эркек кулунду. Урматтуу көрүүчүлөр, мына ушундай бүгүнкү бал базардагы жылкылардын бааларын сиздерге көрсөткөнгө аракет кылдык. Мына ушу менен бүгүнкү чыгарыштарды аяктайбыз. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.